Бізде КГМА-да, мединститутта, атайын массаж деген ушундай факультет бар да. Көз азиз балдар, начар көргөн балдар ошол жерде окушат. Ошону өкмөттө чечим чыгып атат да, жабайлы деп. Мына 24 сентябрда вице-премьер-министр Алтынай Омурбекова совещанияны өткөрүп атат. Протоколдук тапшырманы берип атат. Ошол жабылсын, анан медколледжге бүт пары кете берсин деп. Медколледжди бүткөндөн кийин алар ушул диплом менен мамлекеттик больницага жумуш камсыздоо боло албайт. Азыр алар ошол массажды бүтүп больницага барып иштешет, поликлиникаларда иштешет. Эми ушундай кишилерге мен ойлойм, студенттерге тийбесек, эконом, конечно, кылыш керек, эми бирок бул жерде эконом кылбаш керекпиз да. Ошондуктан суранат элем, ошол протоколдук тапшырманы кайрадан карап чыгып, мүмкүн ошону же өзгөртүүлөрдү киргизип, же вообще таптакыр аны күчүнү жоготуш керек да, себеп туура эмес чечим болду. Өтө туура эмес. Аларга наоборот жардам бериш керек. Алар анан кантип жумушту издешет? Азыр аларга, көз азиз балдарга көбүнчө ошол массажист болуп иштешет да. Азыр силер ошол жумушту окууну ала алсаңар, анда жумуш жактан дагы алар кыйналышат да. Экинчиден болсо, азыр Россия, Турция көп дүйнөдө доллар боюнча көтөрүп атышат теманы. Ошол эле убакыт менен пайдаланып сунушту бербейсиңерби? 2013 жылда мен ошол боюнча айткам, өкмөт көтөргөн, бирок жыйынтык дагы эле жок. Ошол эле газды биз доллар менен алып атабыз, Россиядан доллар менен алып атабыз. Алар өзүлөрү айтып атат, давайте доллардан качайлы, давайте жардам берип коебуз, аларга сунушту бергиле. Бизге кичине жакшы болот да, себеби ай сайын долларга байланган да баасы. Доллар өссө эле газдын баасы өсөт, доллар түшсө эле газдын баасы түшөт. Рубль сом эле кылбайлыбы? Туура эле болот го. Анан үчүнчү маселе Аксууда, Аксуйский районда, Иркутский областта, Керегеташ айылында бала бакча 2009 жылда ремонт эмес, мындай где-то 70% бүтүп, ошондон бери даже кылбай эле жатат да. Капиталдык салымга кирбей жатат. Эмнеге билбейм, 9 жыл өттү да. Пока аны киргизгенче дагы 10 жыл өтөт, все анан бузулат да. 70% жок болот да. Ошону куруп бергиле, суранат элем да.